Даражаларга пайдалануучу эрежелер. Бизде көрүп берилген формула боюнча карасак, A'нын эминчи даражасын, A'нын энинчи даражасын көбөйтсөк, анда алардын даража көрсөткүчтөрү кошулат. Демек, негиздери бирдей болсо, анда алардын даража көрсөткүчтөрү кошулат. Негиздердин өзүн жазабыз. Берилген мисал боюнча даража көрсөткүчтөрүн кошсок, 3-3-түн 3-үнчү даражасы бул 81. Ал эми -15-тин -1-дин 15-нчи даражасын -1-дин 2-нчи даражасына көбөйтсөк, анда алардын даража көрсөткүчтөрү кошулат. Себеби негиздери окшош. Ал эми даража көрсөткүчтөрү 17. Демек, бул -1 себеби даражасы таксан болгондуктан -1 экендигин билебиз. Ал эми кийинки формула боюнча негиздери окшош болсо, ал эми даража көрсөткүчтөрү ар кандай болсо, анда ал негиздин өзүн жазабыз. Ал эми даража көрсөткүчтөрүн кемитип жазабыз. Демек, 5-тин 7-нчи даражасын 5-тин 5-нчи даражасына бөлсөк, алардын негиздери окшош. Демек, өзү жазылат 5. Ал эми даража көрсөткүчтөрү ар кандай кемитилет. Демек, 5-тин 2-нчи даражасы бул 25. Кийинки мисалыбызга барсак, 0,1-дин 0,1-дин 1-нчи даражасы, же болбосо жазбай койсок да болот. Себеби даража көрсөткүчтөрүн кемитебиз. 3-төн 2-ни алсак, 1-нчи даражасы. Ал эми кийинки формула боюнча даражанын даражасы түрүндө берилсе, анда алар көбөйтүлөт. Демек, 7 негизи өзү жазылат, ал эми даражалар көбөйтүлөт. Демек, 20-нчы даражасы. Ал эми негиздери ар кандай сандардын даражалары окшош болсо, көрүп тургандай, аларды даражасын кашага алып бирге жазсак болот. Демек, 25 x квадрат y квадратты бул 25-ти 5-тин квадраты десек, кашан сыртына x y квадраты түрүндө жазсак болот. Бул деген сөз квадратты кашан сыртына чыгарып жаздык. Демек, x-тин квадратын чыгарсак, анда x өзү калат. Y-тин квадраты дагы квадратка алынып жазылат. Демек, кийинки формуланы карасак, негиздери ар кандай, бирок даражалары бирдей болсо, анда алар даража көрсөткүчүн бирге кашка алып жазсак болот. Демек, мындан 27-ни биз 3-кө кыскартып берсек, 9-га кыскартып берсек, анда алардын даража көрсөткүчтөрүн бирге кашан сыртына чыгарып жазсак болот. Ал эми кийинки A'нын 1-нчи даражасы бул 1 бөлүнгөн А десек болот. Же болбосо
катарында A'нын 16 даражасы. Демек, бирдин энинчи даражасы бул барабарга 1ге барабар. Жана A'нын 0 даражасы бул 1ге барабар. Калагандай сандын 0 даражасы 1ге барабар экендигин биз билебиз. Демек, 1ден 180 миң кандай даражасы болбосун 1ге барабар.